Биргүн аралыгында Бишкек шаарында COVID-19-дан 3 адам каза болсо, өлкө боюнча 107 киши илдетти жуктуруп алды. Муну менен жугуштуу инфекцияны жуктургандардын жалпы саны 84175 адамга жетти. Азыркы тапта стационарда дарыланууда 607 бейтап жатса, алардын ичинен 25 адамдын абалы өтө оор. Ал эми үйүнөн 900 бейтап дарыланып жатат. Британияда коронавирустан каза болгондордун саны 100 миңден ашып, Европадагы өлүм эң көп катталган мамлекет болуп калды. Европадагы башка мамлекеттер коронавирустун жаңы түрүнүн жайылышын ооздуктоо максатында чекрадан өтүү эрежелерин каталдаштырууда. Германия чет жактан келген бардык авиакаттандарды токтотууну көздөп жатат. Өзбекстандын окумуштуулары COVID-19 вирусунун британ штамын аныктоочу тест системанын үстүнөн иштешүүдө. Ал эми коңшу Тажикстандын президенти Эмомали Рахмон Тажикстан өлкөсү коронавирусту жеңгенин жар салды. Айжамал Олжобай кызы, Кыялбек Мурзахматов, 7-канал, Ош.